Бүгүнкү чыгарда сиздерге ошол ringa.com сайтынан кантип Mines оюнунан кантип, кандай тактика менен көп акча утуп алса болот деген, көп акча утуп алса болорун жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Бул жерден биринчи ошол жаңы киргенде эле ошол сиздер промокод жазып киргенде же болбосо акча промокод менен акчаны толуктагансыздар да, же болбосо балансыңызды пополнить аркылуу, менеджер аркылуу же болбосо Pay деньги аркылуу толуктаганыңызда, андан кийин кантип оюнду андан ары акчаны сактап калуу аркылуу оюнду алдыга жылдырып кетсе болот. Анда эмесе кеттик. Бул жерден мисалы киргенде эле минус оюнуна кирбей, биринчи турган оюнга киребиз. Бул жерден шанс 80%те турат өзү, сумма 1 сомдо турат өзү, 25 копеек утуп алышы. Больше басабыз. Биринчисинде албетте берет бул. Экинчисин басабыз, экинчисинде да алабыз. Андан кийин кайра главныйга чыгабыз. Главныйга чыгып, бул жерден коин оюнуна киребиз. Буга деле 1 сом коебуз. Играть, курица, играть, яйца. Бирөө забрать кылабыз. Эми ушинтип ойногондон кийин кайра биздин башкы максатыбыз минус оюнуна киребиз. Играть. Бул жерден кантип көтөрөбүз? Биринчи төрт сегизди коелу. Бир дегенде эле кетти. Бул жерден айта кетчү нерсе, бул жерден ылдый тартсаңыздар, эки минага да коюп алсаңыздар болот, бирок мен үчөөнү эле коем. Бул жерден 16ны коебуз. Бир, эки, үч, төрт. Көбүн эсе ушул ортосунда болбойт, ортосунда болбойт көбүн эсе. Жана көбүн эсе ушул ушунда жана ушунда, ушул клеткаларда көбүн эсе болбойт биринчи баштапкысында. Ал эми экинчилеринде чыга берет, кийинкилеринде деле көбүн эсе ушул ортосунда болбойт. Бирок кайра кайра баса бербеңиздер, бул дагы билип калып ортосунан чыгып калышы мүмкүн. Могу бул жерден сразу эле забрать этип алабыз. Кайра мисалы 94 сомго көтөрдүңүздөр, кайра бул жерден эки икска түшүрөсүздөр, 8 сом менен ойнойсуздар да. Кайра мына начать игра кылабыз, балким азыр утулуп калабыз. Биз мына начать игра кылдык. Бул жерден муну басып көрөлү. Бир, эки, үч, төрт, беш. Мына бизге бешөө тең туура ачылды. Уже бизге 16 сом. Муну забрать этип алабыз. Уже көбүрөөк акча койсоңуз, үч же төрт болгондо ала берсеңиздер болот. Андан кийин кайра начать кылабыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Мына бизде уже бияктан тактика өтпөй калганда, ушинтип сиздер бияктан эки икска көтөрөсүздөр. Мисалы 16, 16ны коесуздар. Бир, эки, үч. Уже үч болгондо алып кетебиз. Дагы бир коебуздар. Бир, Эки кайра кетти. Эми дагы бир 32ге көтөрөсүздөр дагы, бир бияктан начать кылып, бир, эки, үч. Бияктан ушинтип чыгып калган кезде эми биз дагы бир тактика ушундай: 2 икске көтөргөндө азыр бизде деньги, акчабыз жетпей калат. Максимальный суммадан кайра алып, 27ни коебуз. Коюп жана ушул жерден ортосун, ушул тактика өтүмдүү тактика, сиздерге эскерте кетейин. Уже үч болгондо алып алабыз өзүбүздүн акчабызды. Дагы бир көтөрүп алышыбыз керекпиз. Мына, кайра бат эле, оңой эле 40ка жөн эле түшүрдүк, кайра оңой эле 80ге көтөрүп койдук. Бул тактика ушундай жылыштырып жылыштырып, сиздер дагы ушул жаңы элеки мен түзгөн тактиканы колдонуп, жылыштырып алсаңыздар болот. Мисалы, бул бурчтан баштайлы. Бул бурч, бул. Сиздер деле өзүңүздөр кайсында бар, кайсында жок экенин меникинен карап эле, биринчи, экинчилеринде кайсынан чыгат, ошону менен салыштырып, кайсында көбүрөөк болот, ошолор менен ойносоңуздар болот. Мисалы, кайра начать: бир, эки, үч. Кайра алабыз: бир, эки, үч. Мына, келдик, 2 икска көтөрөбүз дагы, бир, эки. Дагы биз ушинтип түшүрүп алганда, ушинтип түшүп кала берет. Сиздер мындан эч капаланбашыңыздар керек. Максимальныйга коесуздар, кайра ошол максимальныйдын жарымын коесуздар. Бул тактика ушундай.